Азыр гана «Мен көчө албайм», – дейт 16 жаштагы кызды зордуктаган жигиттин атасы. Айылдаштары аны үй бүлөсү менен чогуу айылдан көчүп кетүүгө 24 саат убакыт беришкен. Колуна көчүрсөк андаларын. Мурун ачпасыңар, могу окуяны угуп алып, баарыңар келиңер ошол жергечи. Жаш 16 жаштагы кызды ушундай эмеге баргандачы. Могу жаштар баары карап, мына мындан кийин ушундай болсо, көчүрбөй болду баары. Эртеңки күнү силердин эле балдарыңар, кыздарыңар бар. Бияка келип атса, силерге баарыңардан ыраазычылык билдиребиз, туугандар. Кандай көчө албайм мен? Кандай көчө албайм? Муну эме, аксакалдар талап коет, суроо коет. Суроо коебуз. Эл коет. Аксакалдар кое албайт. Эл коет. Требовать этебиз да биз. Требовать этебиз, туруңуз. Бирок бул элдин мнениясы. Эл билсин баары. Эл коет. Аксакалдардын чечими эле, аксакалдар, силер Эл макул болгондон кийин, эл макул болгондон кийин, биз биринчи макулбуз. Бирок эл менен чечебиз да. Эл менен чечилет, аксакалдар дагы. Мына эл айтып атат. Эл айтып атат, ошого макул болуп атат аксакалдар. Мына мен болуп айтып атат. Ур кылышат экен. Жанагы соруп экен, сабайт экен деп. Ана кайсы жака чейин кечире берет. Кыздын кебетесин көрсөңөр, айланайындар, эй. Кечирим деген калсын, болбойт кече. Кыргызстан деген ал Кыргызстан мындай болгон эмес. Именно көчүрчү. Кийин өтүп кетти, алда чык аны. Бирок мыйзамды бар азыр. Ай, ага. Могулар араң эле турат да, кой, ай. Кол көтөрүшпөй эле, уруш кылбай эле. Кол көтөрбөгүлө. Нормально сөзгө, кепке келип, ана кетебиз. Кол, улан. Урушкандан пайда жок. Сага эмне болду? Э, чыкчы, бери чыксana. Жок. Эмне? Келсең, бияка кел, брат, кел. Жок, кел, кел. Жок, бияка кел, элге айтып бербейсиң. Бирөөгө түртүп койсоң. Эмне күнөө болуп? Айтпайсың да, могулар айтпайсың. Канча туа ташап. Айттым го байкеге. Биркесең, сен. Видеого лайк басып жана каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону да басканды сөзсүз түрдө унутпаңыздар.